Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы жылкы сүйүүчүлөр, сайыпкер балбандар деймин. Аргымак каналыбыздын катталуучулары. Туугандар, кайрадан эле мен азыркы учурда Ноокаттын ушул Исанов айыл аймагы Кожокеде турам. Кожокеде Майсал ака дагы бир жакшы сындуу аттын чоңуну, жаныбар сатууга чыгарып атат. Азыр бул аттын дагы толук маалыматын алып беремин. Жашына токтолобуз, тегине толук маалыматты мен силерге алып берем. Майсал ака, ассаламу алейкум. Кантип атасыз, ака? Жакшы. Кандай чыгат эми, ака? Бул атты тааныштыра бересиз. Бул Карабайырдын жылкылары. Күчтүүсү. Жаныбар. Бул эти өтө жакшы экен, ака, а? Туруп калган, а? Ошону айтам да. Ооба, туура. Так, эми тааныштыра бериңиз, ака, бул канча жаштагы ат? Жашы боюнча быйыл 8 нотун жейт. 8 нотун жейт. Бирок ат өтө баягындай далдүү, а? Жоон ат экен. Кудай кааласа, любой жерге салсам, уят болбойт. Уят кылбайт. Алган адам дагы уят болбойт. Аттын улагына, бүйүрүнө, жеп ичкенине Жооп, а? Жазга 8 дедиңиз, а, буюрса, көккө. Жаныбар. Буроолор дагы өтө жакшы экен, а? Тегиз. Жакшы. Бою канча чыгат, Майсал ака? 65. Ооба. Повороттор өтө тез экен бирок. Анан неме, жолдобай. Улак. Чаап көрсө болот. Ушундай токтотуңузчу, убакыт ака. Кулагына жооп. Ар кандай жыйынга келет. Аягы дагы жеңил, э? Эми бул көптөн бери Төбеленген. Ооба. Бул кичине весин таштаса, жеңил дагынан. Азыр уштуруш эле. Жеңил, а, уштуруш эле, а? Просто минги жок да. Ооба, минги жок да. Бирок скорость деле жакшы экен азыр ушул тапта дагы элечи, туугандар, мына. А, жаныбар. Мына. Оозу деле жакшы эле экен. Буроолорун караңыздар, өтө тез бурулуп атат. Жолдобай 4 жыл айгырда жүрдү. А, айгыр дагы бар плюс, а? А, жаныбар, мына. Өтө ооз дагы элпек экен бирок. Айгырына жооп тең, а, ишеничтүү. Любой жерге. А, жакшы. Бой 1,65 канча дедиңиз? 65, а? Таза кандуу өзүнүн. Эч эле аргын паргын аралашмасы жок. Ооба. Накта кыргыз жылкы издегендер үчүн, достор. Так, каймана аты барбы, ака? Бойка. А, бирок Бойканын өңүнөн экен, а, өзү дагы, а? Так, Бойка, Бойка. Достор, Бойка буюрса 8 жаш экен. Мына. Так, эми Майсал ака. Бул Бойкаңыз жаныбар күчтүү нерсе экен. Канчага баалайбыз эми? Эң кызык жери. Жолдобай. Эми жакшы ат өзү негизи табыш кыйын, а. Ооба, жакшы ат табыш кыйын. Мен ойлойм, ушу эми жакшы аттын дагы пулу жакшы болуп атат. Кудай кааласа. Эми сиз айткандай, эч жерде уят кылбайт, а? Эч жерде уят. Жакшы. Любой жерге апарып салып. Накта баягы кыргыз жылкыдан баягы айгыр алам, баягы кулун алам дегендер, а? Айгыр болсо, мына жакшы айгыр сиздер үчүн. Жакшы. Ишеничтүү. Жеп ичкени, буту колу, эли башы таптаза. Жакшы жейт, а, мына эми сыртында турат, жакшы жеши. Баасын айтың эми, ака. Баасы 4,5 миң. 4,5 миң. А, жаныбар, мына. 4,5 миң сом, достор. Соодасы болот буюрса. Экранга номерлерди калтырабыз. Номерлерди айтып кое бериң эле, Майсал ака. 225 менен. 0225 менен 30 96 96. 30 96 96, а? Ушул номерге чала бересиздер, достор. Буюрса, ат Ноокатта, Исановдо, Тескей Кожокеде турат. А, жаныбар, мына. Болду, ака. Соодасын берсин.